Портер 1 сатууга келди, достор. 2003 чыгарылган жылы, болчу бериң. 2.5 дизель, коробка механика, 620 миң сом, обмен жок, сүйлөшүү жолдору бар. Дарек Базар Коргон, байланыш номери 0702 40 45 46 номеруна кайрыласыңар. XK, достор, дөңгөлөгү жакшы абалда, рамалары бүтүн, наращкалары жайында. Кыргыз учет, юридикалык жактан баардыгы так. Ээсинин айтымында, коробкага вложение кылбайсыңар. Мотордо бир аз май расходу бар дейт, ал жагын ээсинен тактайсыңар. 620 миң сом, сүйлөшүү жолдору бар. Электропакет, гидравлика бар, достор, спальный каралган, даяр чехолдору төшөлгөн. Багажга эмелер барбы? Рухсаттары полный, а? Багажга, достор, рухсаттары бар, наращкаларына рухсаттары бар, лобовой бүтүн, тентке дагы рухсаттары бар. Кыргыз учет, юридикалык жактан баардыгы так. 620 миң сом. Дарек Базар Коргон, байланыш номери 0702 40 45 46. Мерседес 210 сатууга келди, достор. Чыгарылган жылы 1997, көлөмү 3.2 бензин, коробка автомат. 380 миң сом, сүйлөшүү жолдору бар. Дарек Нокен, байланыш номери 0773 15 29 17 номерде кайрыласыңар. Обмен карайбызбы? Алмашуу жолу жок, 380 миң сом, достор. Кыргыз учет, юридикалык жактан баардыгы так. Техникалык абалы жакшы, ээсинин айтымында. Мотор, коробкага вложение кылбайсыңар. Заводской люк жайында. Полный электропакет, электросиденье жана память сиденьясы каралган, аирбаг аткан эмес, гидравликадан айып жок, даяр чехолдору төшөлгөн. Арка орундуктары да бүтүн бойдон, кожаный салон, достор, жыртылган жери жок, потолок жайында, заводской люк каралган. 380 миң сом, сүйлөшүү жолдору бар. Абалы жакшы, достор, ээсинин айтымында. Мотор, коробкага вложение кылбайсыңар. Байланыш номери 0773 15 29 17. Мерседес 124 сатууга келди, достор. 92 чыгарылган жылы, көлөмү 2.2 плита мотор бензин, 250 миң сом. Дарек Базар Коргон, байланыш номери 0704 04 24 34 номерде кайрыласыңар. Кышкы дөңгөлөк салынган, спойлер жайында, кыргыз учет, юридикалык жактан баардыгы так. Техникалык абалы жакшы, мотор, коробкага вложение кылбайсыңар. 250 миң сом, сүйлөшүү жолдору бар. Коробка механика, базовый комплектацияда, аирбаг аткан эмес, гидравликадан айып жок, даяр чехолдору төшөлгөн, ева ковриктери жайында, заводской люк жайында, достор, перешитый потолок, ички абалы жакшы, приятный ухоженный салон. Кимге кызык болсо, 250 миң сом, обмен барбы, жокпу? Алмашуу жолдору жок. Кимге кызык болсо, дарек Базар Коргон, байланыш номери 0704 04 24 34. Матиз 2 сатууга келди, достор. 2005 чыгарылган жылы, көлөмү 1 бензин, коробка механика. 270 миң сом. Дарек Жалал Абад, кыргыз учетто, юридикалык жактан баардыгы так. Велюр салон, гидравлика бар, полный электропакет. Даяр чехолдору төшөлгөн, достор, гидравликасы каралган. Арка орундуктары бүтүн бойдон, достор. Бияктан тарттым. Кышкы дөңгөлөктөрү салынган, казаны бүтүн, кыргыз учет, юридикалык жактан баардыгы так. 270 миң сом. Обмен карайбызбы? Алмашуу жолу жок, наличка. Дарек Жалал Абад, байланыш номери 0990 90 01 70 номерде кайрыласаңар, сүйлөшүү жолдору бар. Документально бүт баардык. Honda Fit келди, достор, жакында эле привозной мотор басылган. Чыгарылган жылы 2002, объем 1.3 бензин. 400 миң сом айтылыш баасы, машина российский учетто, СТС, ПТС документтери колунда. Байланыш телефон номери 0709 03 34 68ге кайрыла берсиңер. Дарек Бишкек шаарынан көрсөңүздөр болот. Мына билеттер коюлган, достор, өтө кымбат фаралардын өзү делечи негизи. Чисто ухоженный, для себя айдалган, полный электропакет, электроруль, айып жок, достор. Торпедасы жарылган эмес, могул штатный өзүнүн мониторунда экен да. Абалы жакшы, ева ковриктер төшөлгөн. Канча пробег менен басылды мотор? 145 миң пробег менен басылыптыр мотор, контрактный. Карагыла, мотор азыр иштеп атат, жым. Мотор, коробка жана ходовой жагынан машинанын кыла турган иши жок. Дөңгөлөктөр да кышка которулган, чирик пирик жерлери жок экен, достор. 400 миң сом айтылыш баасы, дарек Бишкек шаарынан көрөсүздөр. Достор, Баха автосалон, адам көп. Бишкекте келе бересиңер. Эми просто эмне, кандай айтайын деп атам, анча мынча баягы кызмат жакшы көрсөтүлбөй калса, туура түшүнүп турасыңар. Акырындык менен адаптация болуп атабыз. Рекламалар наракка чейин до конца кеткен, достор, келе бересиңер. Honda Fit сатууга келди, достор. 2003 чыгарылган жылы, көлөмү 1.3 бензин, коробка автомат, 580 миң сом. Кыргыз учет, юридикалык жактан баардыгы так. Дарек Нокен. Полный электропакет, велюр салон, аирбагтар аткан эмес, гидравликадан айып жок, достор. Торпедалары бүтүн, печкалары баардыгы иштейт, музыкалары жайында, ева ковриктери төшөлгөн. Арка орундуктар да бүтүн бойдон, достор. Велюр салону, химчистканын зарылчылыгы жок, кышкы дөңгөлөктөрү салынган. 580 миң сом, сүйлөшүү жана алмашуу жолу Портерге каралат. Байланыш номери 0708 80 40 97. Обмен Портерге, достор. Так, казандары, достор, бүтүн, запаскасы жайында, техникалык абалы жакшы. Ээсинин айтымында, мотор коробкага вложение кылбайсыңар, достор. Дарек Нокен, 580 миң сом, алмашуу жолдору бар. Кимге кызык болсо, достор, Нокен, байланыш номери 0708 80 40 97. Nissan Maxima, достор, автосалон бакада наличияда турат. 2005 чыгарылган жылы, көлөмү 2, бензин, коробка механика. 290 миң сом, сүйлөшүү жолдору бар. Коробка механика, достор, полный электропакет, электричество жагынан айып жок, баардыгы жакшы дейт. Велюр салон, airbag аткан эмес, гидравликалар каралган, достор, печкалары баардыгы иштейт. Арка отуруштар да бүтүн бойдон. Кышкы дөңгөлөктөрү салынган. Кимге кызык болсо, достор, автосалон бакада наличияда турат. Байланыш номери 0558 119 100 номеруна кайрыласыңар. Юридикалык жактан баардыгы так, достор. Кыргыз учет, ээсинин өзүнүн атында. Кааласаңар доверенность, кааласаңар сразу өткөзүп алсаңыздар болот. 290 миң сом, сүйлөшүү жолдору бар. Байланыш номери 0558 119 100, автосалон бакада наличияда турат. Honda Jazz сатууга келди, достор. 2006 чыгарылган жылы, көлөмү 1.3, бензин, коробка автомат. 690 миң сом, Дарек, Жалал-Абад шаары. Унаа жүрүп турат, достор, мотордо эч кандай лишний звук жок. Кыргыз учетто, юридикалык жактан баардыгы так. Родной лобовой штамптар менен. Сынган жерлери жок. Автомат коробка, ал электропакет, мультируль, липстоктору жайында, 7 ступка автомат коробка, спорт режим каралган. Велюр салон, даяр чехолдор менен, даяр накидкалар менен, ева ковриктери төшөлгөн. Орундуктары да бүтүн бойдон, достор. Алды аркасына тең ковриктери төшөлгөн. Кышкы дөңгөлөктө, достор. Бардыгы бүтүн, достор. Казандар. Казанын бүтүн, алды аркасы урулган жери жок, запаскасы жайында. Техникалык абалы жакшы, достор. Мотор коробкага вложение кылбайсыңар. 690 миң сом, Дарек, Жалал-Абад шаары. Байланыш номери 0778 11 50 98. Акция, достор. Matiz 2 өтө срочно, достор. 120 миң сомго сатууга чыкты. 2004, көлөмү 0.8, бензин, 120 миң сом, Дарек, Жалал-Абад, байланыш номери 0501 504 833. Косметика жумуштарын кыласыңар, достор, кыргыз учет, юридикалык жактан бардыгы так. Эсинин айтымында, техникалык абалы жакшы, мотор коробкага вложение кылбайсыңар. Алды электропакет, гидравлика каралган, музыкалары жайында, даяр чехолдору төшөлгөн. Арка орундуктары да бүтүн бойдон, достор, чехолдору төшөлгөн. Техникалык абалы жакшы, бир гана кузовка косметика жумуштарын кыласыңар, 120 миң сом. Дарек, Жалал-Абад, байланыш номери 0501 50 48 33. Mitsubishi Carisma, достор, сатууга келди. 2002 чыгарылган жылы, көлөмү 1.8, бензин, коробка механика, 290 миң сом. Дарек, Жалал-Абад шаары, байланыш номери 0773 21 11 59. Достор, унаа 14 жыл бир кол айдалган. Учет Кыргызстан, юридикалык жактан бардыгы так. Техникалык абалы жакшы, мотор коробкага вложение кылбайсыңар жана ичи полностью шумкадан өткөн. Велюр салон, полный электропакет, гидравликадан айып жок, айрбактары аткан эмес, кылчу жумушу, достор, ички салондо ушул жерин алмаштырыш керек экен, бир 2000 сомдой турат дейт ээсинин айтымында. Накидкалары коюлган. Арка отуруштар да бүтүн бойдон, достор. Химчистка кылыштын зарылчылыгы жок, приятный ухоженный салон, кышкы дөңгөлөктө. Техникалык абалы жакшы, 290 миң сом. Обмен карайбызбы? Обмен карайбызбы? Алмашуу жолдору жок, достор. Кимге кызык болсо, Дарек, Жалал-Абад шаары, байланыш номери 0773 21 11 59. Аха автосалон, Дыйкан базар сиздердин кызматыңарда баады өзүм жерде көзөмөлдөп атат. Сиздердин аманатыңарды бир-бирден сатып, сонун кылып бүтүрүп берип атат. Баду, не машина спрос болуп атат сенин клиенттериңе? Matiz, Fit болсо ошо. 07лерге кандай келип атат клиент? 07 нормально келип атат. 07 эми выбор калбаптыр а сен да? Ооба, азыр. Азыр где-то 10-15 машинага жай бар экен, достор. Сата албай аткандар, Баха автосалон, Дыйкан базарга алып келип бергиле. Бадуга только реально бааны коюп бергиле. Рыноктон бир аз арзанга кылып, жерге тиз бергиле. Берден шытыр атып наличкага сатып берсин машинаңарды. Баха, кайрылуу кылып койчу биздин подписчиктерге жана сенин күйөрмандарыңа. Постоянно сени колдоп аткандар алып келгиле деп. Оштон бүгүн эле азыр келди, сразу Ошко кетти. Туугандар, оштой туугандар, келгилер, сатып беребиз, машиналарды коюп бергиле. Арзан кылып туруп эле. Ооба, бүтүрүп бересиң, а? Ооба, бүтүрүп беребиз. Сен бир эле Ошты чакырба, биягы капа болуп калат. Токтогул, биягы Таш Көмүр, Шамал Сай. Уже Бишкекке кетти. Жок, жети областты чакырып, ушул жерден ишини бүтүрүп бер. Баду өзү көзөмөлдө, достор. Полностью сиздердин машиналарды сонун кылып бүтүрүп бере алат. Келгиле, Бак автосалонунда бир 10 чакты место бар сиздерге. Мына. Ушул жерге алып келгиле, базарды бир кызытып берсин, а, Баду, а? Келе бергиле. Ана салон. Реально. Жок. Дамир, сатылдыбы? Жок. Сууга ичпейм, брат. Мейли, ала бер. Алма да берейинби, алма да бар. Жок, эле ичеличи. Алмаң алгандан кийин келе албай калабыз. Келгенде калам. Пробег, таксиимде вложениялар бар экен, бизде. Бирок пробеги оригинал экен, а? Өзгөртүп койдум. Өзү өзгөртөбүз деп. Кошсо, так булар перепродажада кыйын да, булар эме коюп, булар сатып болот. Сатайын дегенде Брат, бүтүп эле калып тур эми. Кичине Дамир колун кармап туруп, бир мындай кылып турбайсыңбы? Бүтүп эле калып. Болоруна неме кылып, Байке, болор эле өзүнүн акчасын. Мен болоруна бир өзүм алмак. Стоп, стоп. Ооба, стоп, стоп. Мындай кылып 100 доллар кошо аласың. Эзгиле, бирок бул жактан вложенияларын айттым, братан. Полностью родной деп. Түшүрүп атканда чыгып алды. Немелер бар экен да. Бирок ошонун бүтүрүп жол даяр экен деп. Братан, 100 кошуңуз. Жөн эле келдим дейт, бул жөн эле тартып турган келдим дейт. Мындай зарыккан бирөөң барбы? 10 300. Болгон акчасын берип атабыз.